Салам баарыңыздарга, урматтуу катталуучулар! Мен бүгүн кайрадан Кара Суудамын, зонтик рядындамын. Номад базарынын бааларын тааныштырабыз. Канчадан экен зонтиктер? Детскийлер 65тен жогору, взрослыйлар 100 сомдон жогору оптомго. Оптомго, а розница деле сатылат да, э? Розницага 100 сомдон 800 сомго чейин бар. Мына кара зонтиктер канча? Розница ценасын айта бер. 600 сом, 450, 300, 300, 150. Ушулар, э? Мына каралардын арасында буларчы, женскийлер, гүлдөр? 150 сом ошо. 150 сом экен, 150 сом. Буларчы? Баардыгы. Кандай? Жакшы, эже, фирмалар да булар. Трислон фирма болот, Монсондор фирма болот. Эми, эже, 300 сом. Мына жайылып турган зонтиктер 300 сомдон экен. Мыналар 250, 200, 150. Мынаган канча, мынанбы? Ооба, мына 300 сом. Мына башкабы? Ал башка, кичинеси. Мына объему чоңураак. Бул кичинеси, мына ачыгы. Мынабы? Каплянын үстүндө. Мынабы? Наркы ал детский. Ошо капля канча сом? Капля 300 сом. Мыналар канча, ошо? 300 сом. 300 булар. Бирдей эле. Баардык нерсечи. Мыналар эки 250 сом. Мына ачыгы жок. 250 сом экен ошо. 200 сом. Мына 250 экен, а? 200 сом. 50 сом мына жерде, а? Качествосу жакшы. Жок, 200гө тура берет. Канчадан? Автоматтарды жазбайбыз да, эже. Автоматтар булар. Автоматтарды жазып көрсөтпөйбүз. Механика ошол столдогулар. Механикалары канча сом, автоматы канча сом? 150 сомдон 300 сомго чейин. Механикасы, автоматчы? Автоматтар 350ден 800гө чейин. 350дөн 800гө чейин экен. Мындай ар кыл расцветкалар менен детскийлер. Детскийлер 100 сомдон 300 сомго чейин. 100 сомдон 300 сомго чейин экен детскийлер. Мына зонтиктерчи? Алар 300 сомдон. 300 сомдон экен. Азыр ошуну алмаштырып келейин. Мына зонтик материалдар канча? Булар 1200дөн 6000ге чейин. Эмес, бул алиги товардын үстүнө кое турган. А, зонтиктерби? Товардын үстүнө. Раскладушка канча? 1,5. 1,5 экен. Навестер канча? Навестер 3,5ден жогору. 3,5дан жогору экен навестер. Мына соода үчүн навестер, зонтиктер, раскладушки. Бул жерде розницадагы, оптом дагы берилет экен зонтиктер.